Өзүм 21 жаштамын, үйдүн улуусумун, иштеген жерим бар, шүгүр. Үйлөнөйүн дедим эле, кыз өзүмдөн 5 жашка улуу, намаз окуйт. Сени алам десем эле, жооп бербей койчу. Өзүнөн тактап сурасам, күйөөгө тийип чыгыптыр. Эмне кылсам болот? Ушул суроого жооп берип коюңузду өтүнөм. Үйлөнсө болот, үйлөнсө болот. Өзүнөн улууга турмушка чыкканга, турмушка чыгып кайра үйлөнсө болот, шариятта тыюу жок. Пайгамбарыбыз деле Адича энебизди алганда өзү 25те эле, Адича энебиз 40та болчу, турмуштан чыккан эле. Үйлөнсө болот, бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үммөтүнө кызыктырган: «Кыз эле албайсыңбы?» — деген. Улуу сөздө уят жок, шарында жок. Анан оозу таттуу эле, бири бири менен эркелетип ойномоксуңар жана башка. Кыскасы айтканда, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буга кызыктырган. Ошон үчүн, иншалла, мен жеке үйлөнөм дей турган болсоңуз, шарият тыюу салбайт. Бирок менин оюм, бул сизден улуу, анан кийин аты эмне эле, турмушка чыккан экен, өзүнүн дагы, кудай кааласа, жары табылар чыгар, капа болбосо. Бирок сиз кыз алсаңыз, жакшы болот. Атам, апам мен төрөлгөндө эле таштап кетиптир. Жакында атамды таптым, апам өтүп кетиптир. Атам мени менен катташкандан баш тартты. Бир туугандарым да бар экен. Апамдын туугандары да баш тартты, бизди элге уят кыласың деп. Суроо: ата эне бир тууган менен катташпаса, чоң күнөө го. Ошондо мен да күнөөлүү болуп каламбы? Жок. Эгердечи мыналар баш тарта берсечи, жалгыздын жары Алла дейт. Кыжалат болбоңуз, бирок сизден мамилени түзгөнгө жакшы мамиле, жакшы ой мындай болуп туруш керек. А такыр алар катташпаса, сизге эч кандай күнөө эмес. Күнөө аларга жазылат, күнөө аларга жазылат. Бирок мисалы карап туруп, мына атасы кантип баш тартат өзүнүн кызына, туугандары кандай баш тартат? Мени баккан үй бүлө менен да катташпай калдым. Аябай кордоп чоңойткон. Жетиммин деп акимчиликке акча сурап кел деп жиберчү. Кээде акча бербей койсо, сен жакшылап ыйлай албай, ыйлап сурабай койдуң деп сабачу. Кошуналардын чөптөрүн өрттөп кел деп жиберчү, уурулукка жиберчү. Мен чөптү өрттөп, ууру да, ууру дегенин уурдачумун, уурда дегенин уурдачумун. Болбосо үйгө киргизбей койчу. Ушулардын баарына күнөөлүү болуп калдымбы? Кичине болуп коркуп аткарчумун, кичине болуп коркуп аткан. Иншалла, Алла Таалам кечиримдүү. Адам кичинесинен ушундай кылып коркуп, үйгө киргизбей койсо, тигилер өтө чоң зулумдук кылган да. Болбосо, а так мындай жалпы эреже бар, Пайгамбарыбыздын хадиси: махлукка баш ийүү жок Алла Таала арам кылган нерсесинде. Уурда десе, болбойт, баш ийбе. Арак ич десе, баш ийбе. Өрттө десе, баш ийбе. Бул жерде мисалы, Алла Таалам ырайымын алсын. Эми сиз бул жакта ыйманга, динге бекем болуңуз. Кудай кааласа, Алла Таалам, иншалла, өзү жар. Устаз, бир тууган эжем 8 жылдан бери балалуу болбой жатат, дуба берип коюңузчу. Алла Таалам, иншалла, ыймандуу перзенттерди ата кылсын, амин. Мен Оштон иштөө максатында Бишкекке келдим. Бул жерде мен мусапыр болуп эсептелеминби? Бишкекте үйүм жок. Канча күнгө келдиңиз? Эгерде сиз 15 күнгө келсеңиз, мусапыр эмессиз. 15 күнгө чейинки 14 күнгө иштегенге келсеңиз, анда мусапырсыз. Төрт рекеттүүлөрдү мечитте болсо, имам менен чогуу эле окуйсуз. Кокустан өзүңүз окуп калсаңыз, анда касыр окуйсуз да, касыр окуйсуз. Эгерде 15 күндөн көбүрөөккө келсеңиз, ушу келер замат автоматически баардыгы мусапырлык кетет дагы, өкүмдөр муким, икамат, ушул жерде жергиликтүүдөй өкүм болот, толук окуйсуз да. Суроо: 3 күн, 40 күн, 4 айга шарт болуп туруп чыкпаса, күнөө болуп калбайбызбы? Не, жок, күнөөкөр болуп калбайбызбы? Караңыздар, эгерде бул сабакта, илимде, таалимде алек болгон болсо, андай эмес, ибадатта. Бирок бир адам ибадатта эмес, дининен бекапар, Алланын жолуна чыгып, динин үйрөнбөсө, күнөөкөр эле болот. Алланын жолуна чыгып, альхамдулилля, дин үйрөнүү, туугандар, мындай да: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир үммөтүнчү, ар бир үммөтүн дааватчы кылган, ар бир үммөтүн ибадаткөй кылган, ар бир үммөтүн өзүнө жараша илимдүү кылган, ар бир үммөтүн жакшы кулк мүнөзгө тарбиялаган, ар бир үммөтүн. Ошон үчүн, иншалла, биз дагы, альхамдулилля, бири бирибизге илимден, такыбалыктан, ибадаттан, дааваттан жардам берип турушубуз керек. Анан билип коюңуз, бир адамдар, альхамдулилля, саартан кечке зикир менен алекпи, мына даават менен гана дин тирилет, аны гананы алып сала бериңиз. Даават менен дин тирилет деп элечи, гана дебей. Бир адам медреседе отурат, саартан кечке сабак берип атат, китеп жазып атат, диндин кызматына. Бирөө только азан айтып, мечиттин кызматын да кылып жүрөт, бирөө ажылык умрасында кызмат кылып жүрөт. Ар ким үммөттүн салахияты, жөндөмдүүлүгү ар кандай да. Ошон үчүн, иншалла, эч качан бири бирине кагыштырбаш керек. Альхамдулилля, бул дагы диндин кызматын кылып атат, өтө улуу кызмат кылып атат. Аган аны дагы кадырлап, а негизи өзүңүз буну максат кылып жашооңузда даават ишти алып кете бериш керек. Баардыгы менен жакшы мамиле, баардыгына жакшы сыйда болуш керек. Эки суроом бар болчу. Жакында үй сатып алган болчумун, бирок кошуналар бул үйдөн өлүк эмне дейт, өлүм чыкты деп коркутушту. Эмне кылсам болот? Кайсыл үйдөн өлүп чыккан эмес, ушуну айт. Ааламда андай үй жок болсо керек, ол өлүк чыкпаган. Кызык эле, бул үйдөн өлүк чыкты, ошон үчүн үйдү албай эле коелу. Кайсыл үйдөн өлүк жок, өлүк чыккан эмес? Баардык үйдөн өлүк чыккан. Аллаху акбар. Бир риваятта келет: өлүм периштеси жан алып кеткенде, ал үй сүрлүү болуп калат да, баардык адамдары кайгыга батып калат. Кайгыга батканда келет экен: «Көп эле кайгыра бербегиле, мен дагы келем», — дейт экен да. «Акыркыңарды бүтүргөнгө чейин келе берем», — дейт. Ошон үчүн ал ар бир үйгө келет. И ушу келип эле ошо токтоп калбайт, келе берет ал бүткөнгө чейин. Ааламдагы инсан бар бүткөнгө чейин келет ал. Өзүнүн учурунда келет. Анын үчүн өзүнө кыжалат болуп эле, качан келет экен, эмне болот экен, эмне кайгыра берген кереги жок. Ал чечилген нерсе ал. Кимге, каерде келет, баары чечилген. Качан келет, кайсыл жерде, экөө тең чечилген. Качан, кайсыл жерде, кайсыл жерде. Анан көрөк, жүрөк таза кармай бериң, ибадатты күчөйтө бериң, арамдан сактана бериң, колдон келишинче адамдар жакшылыкка чакыра бериң, ыхлас менен бекем, альхамдулилля. Эркек уулду болушка эмне кылсам болот? Эми Алладан да, эми Алладан сураш керек. Алла өзү эми мындай да: яхабу лима яшау дукура, каалаганына уул берет, яхабу лима яшау уната, каалаганына кыздар берет. Бирок сиз, мисалы, уул сурап, сизге кыз берип койсо, Алла нааразычылык, нааразы экенин белгиси эмес, таксыр. Бул нааразы экенин белгиси эмес ал. Эч качан муну эмеден, оюңуздан чыгарып коюңуз. Албетте, аалымдардын тажрыйбалары бар. Кудай рахматы, Чубак дамыланын устазы Меккеде доктор Мухаммад Саид деген бар. Убагында ушул Уммул Куро Меккеде университетинин шарият факультетинин деканы болуп турган. О киши айтат, алар түбү Өзгөндөн болот. О киши айтат, апасы дагы, машалла, мындай аулиячалык экен да, эми айтымына караганда. Анан кийин эми уулду болгонго мына тажрыйбалуу бир, бул Куран хадистен эмес го, бирок аалымдардын, машалла, тажрыйбасынан да. Анан балам деп, эми үйлөнгөндөн балам уулду болсун деп бир нерсе айтайын деген го. Анан мен айттым дейт, апа эми деп койдум дейт, мындай көңүл буруп эле, кыздуу болдум дейт. А шүгүр деп мындай кылып жүрдүм дейт. Андан кийин анан апаман сурадым дейт. Апа, ушул бир баягы дубаңызды айтпайсызбы депчи. Сага айтайын десем эле, Куран, хадистен далил сурайсың, ошон үчүн мен сага айтпайм дептир. Сен ушундай эле сурай бересиң деп. А, болуптур дедим. Экинчи да кызды болуп калдым дейт. Курани Каримде баягы наадандык, жахилияттын доорунда кыздуу болгондо адамдар көчөгө баспай калат экен да. Жүзү карайып, өзү ушундай адамдарга аралашпай карап туруп, ушу намыз болуп, намыз кылып, астагфирулла. Болбосо пайгамбарыбыз: «Кайсыл үйдө биринчи кыз төрөлсө, ошол үйгө менин саламым болсун» деген. Жөнөкөй эмес да, уулга айтылган эмес, кызга айтылган. Аллаху акбар! Кыздын даражасы канча болот? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам урпактарычы бүгүнкү күнгө чейин уулдан эмес, кыздан таркаган, Фатима энебизден. Мейли, башка сөзгө өтпөйлү. Анан кийин экинчиси ушундай болуп калды дейт. Анан айттым: «Кой, апа, бербесеңиз болбой калды» деп. Сен сурай бересиң десе, Жок, сурабайм», деп болуптур деп. Андан кийин эмне десе, анан боюнда болгондо 40 күндүн ичинде ошол жерге өзүң колуң менен, арабча эле, мындай эле, мындай кол барбы, ручка менен жазып жүрбөйлү. Анан ошо аялыңдын ичине «Аллахумма инни саммайту ма фи хадал бат Мухаммадан» деп, ушундай деп жаздым. Анан уулду болуп калса болот дейт. Аллаху акбар дедим. Уулду болуп сүйүнүп, машалла, Алла Таалам берди. Эми бул себеп аткарылып койду. Мындай кийин дагы боюнда ооруп калды дейт. Ал уул төрөгөндөн кийинчи, андан кийин жаздым дейт: «Аллахумма инни саммайту ма фи хадал бат Мухаммадан ва Ахмадан» деп, Мухаммад, Ахмад деп койдум. Эки уулду берсе болобу Алла Таала дейт. Аллаху акбар! Ошентип өзүнөн уккан сөзүм да менчи. Алла Таалам өмүрүнө береке берсин, кичине ооруп атат. Алла Таалам ден соолук берсин. Машалла, улуу адамдар, көп жакшылык кылган адамдар, Кыргызстандан көп ажыларга кызмат кылган адамдар. Вот ошол киши. Анан кийин ушуну мен көп эле адамдар менен мындай тажрыйба кылып, мындай сурагандаргачы, мындай кылыңыз, мындай кылыңыз дедим да. Бирок альхамдулилля, баардыгы эле уулду болушту да. Бирөө дагы андай болуп калды, мындай болуп калды деген жок. Эми ыхласыңызга жараша. Анан атак, эгерде ошондой болсо дагы, кокустан кыз берип калса, сиз кыжаалат болбоңуз. Альхамдулилля, Алланын улуу белеги. Айтеңир деген атты өзгөртүш керекпи? Жообуңузга рахмат. Айтеңир, өзгөртүп койсоңуз жакшы го дейм. Кээ бирлер азыр бар да, мындай, мына айды Теңир дегендер бар да, Кудай дегендер бар да. Же болбосо эгерде, мисалы, Кудай деп айта турган болсок, мурда бул сөз, Теңир деген сөз бар го, өзүнүн мазмуну баардыгы туура эле да. Кийинкилер эле мындай ар нерсе кылып салды да муну. Тоону деле, тигини деле, көктү, ар бир нерсени көрө Теңир, Теңир деп. Теңир деген мына теңи жок деген. Теңир деген баардыгына тегиз, тең деген. Кандай деген жакшы сөздү. Тегиз, тең дегени мынакей, Аллаху акбар, баардыгына бирдей деген сөз. Теңи жок, Теңир деген теңи жок. Ал ай, күн, булар тең эмес Алла Таалага. Лам якун лаху куфуан ахадтын мааниси да. Лам якун лаху куфуан ахад. Анын эч кандайга тең жок деген. А бирок ошончо мына ай, Теңир деген маани кичине болуп калат, өзгөртүп коюңуз. Болбосо бирөө чакырганда деле, эгерде бул ай болбосо, жөн эле чакырса, ай, Теңир деп, ал туура эмес болуп калат. Менин атым Бекзат. Сизге бере турган суроом төмөнгүчө: сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кылган таспихаттын пайдасы кандай жана эмнеге азыр көп кылынбайт? Чоң рахмат. Эмне, кайсы таспихат? Таспихат көп эле кылынат. Таспихат субханалла, альхамдулилля, Аллаху акбар, ушулардын баарын таспихат деп кое берет. Таспихати Фатима деп коет. Фатима энебиз бар го, жатаарда субханалланы 33, альхамдулилля 33, Аллаху акбарды 34 айтып коет эле. Бул дагы мисалы бар. А эгерде сиздин мына максатыңыз, сурап аткан максатыңыз таспих намаз болсо, анда бөлөк кеп. Сиз таспихат деп берипсиз. Эми таспихат деген мындай да, а таспих намаз ал бөлөк. Аны пайгамбарыбыз Аббас разиаллаху анхуга айткан абасына: күн сайын бир окуп коюңуз деген. Бир жолу окуп коюңуз, 10 түрлүү күнөө кечирилет да. Мен сизге ушундай 10 кысылат берейинби, касиет берейинби деп пайгамбарыбыз «Аба эле, аба» деп айткан да. Аябайчы о мурунку күнөөлөр бар го, ошолор эски күнөөлөр кечирилет деген, жаңы күнөөлөр кечирилет деген, чоң күнөөлөр кечирилет деген, кичине күнөөлөр кечирилет деген, атайлап кылган күнөөлөр кечирилет, билбей кылган күнөөлөр кечирилет деген, жалгыз кылган күнөөлөр кечирилет, групповой кылган күнөөлөр кечирилет, ашкере кылган кечирилет, жашыруун кылган күнөөлөр кечирилет деген. Эгерде аны күн сайын окуй албасаңыз, анда жумасына бир жолу окуп коюңуз деген. Жумасына да мүмкүнчүлүк болбосо, айына бир жолу, болбосо жылына бир жолу, болбосо өмүрүңүздө бир жолу сөзсүз окуп коюң деген. Ошо салату таспих да, таспих намазы деп коет. Фазаил амалдар деле башка китептерде бар, жол жобосун карасаңыздар болот. Кичине зикирлер бар: субханаллах, альхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, Аллаху акбар. Ошону ар биринде рекетте 75, 75, 75, 300 жолу айтылды. Устаз, риядан кантип сактанса болот? Риядан сактанганга Алладан дуба кылыш, жардам сураш керек, жардам сураш керек. Ар бир кылып аткан амалыңыздан өзүңүздөн бир сурап коюңуз: ким үчүн кылып атасың деп. Андан кийин адамдарды ыхластуулукка даават да бериш керек, риянын жамандыгын баян кылыш керек. Ата эне, жалпы мусулман бир туугандарга дуа кылып кое аласызбы? Ден соолугу чың болсун. Амин. Кудай кааласа, Алла Таалам баардык мусулмандардын ден соолугун чың кылсын. Мен досум бир кыз менен кыз жигит болуп жүрөт. Устаз, зына деген эмне дейт. Менин досум бир кыз менен кыз жигит болуп жүрөт, бул туурабы? Досума катуу эскертүү кылып кое аласызбы, суранычы? Болбойт. Зына деген никесиз кошулууну зына деп айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ай, көз дагы зына кылат, тил дагы зына кылат, кол дагы зына кылат, кулак дагы зына кылат. Даже пайгамбарыбыздын бир хадиси бар мындай: кайсы аял атыр себинип чыкса көчөгө, ушу намахрам эркектер жыттасын депчи, ошону айткан пайгамбар, ушу зынакор деген. Туугандар, иншалла, мынадан кайсы коомдун жаштары таза болсо, келечек ошолордо. Зынакор болсо, бунун кесепети өтө жаман. Адамдын ата бабаларыңар укпаган ооруларга чалдыгасыңар деген, кан төгүү көп болот, жер титирейт деген толтура. Кудайым сактасын баарыбызды, бала чакабызды, элибизди. Чет өлкөдө жайгашкан эки башка окуу жайга тапшырган болчумун. Кайсынысы мен үчүн жакшыраак экенин билбей жатам, жардам берип коесузбу? Истихара намазын кантип туура окуу керек, белгилери кандай болуп келет? Мындай, эки окууга тең тапшырган болсоңуз, экөөнө тең өтүп калсаңыз, мындай караңыз: бирөөсү мусулман мамлекетте, экинчиси мусулман эмес, анда мусулманга барасыз. Экөө тең мусулман мамлекетиндеби? Экөө тең мусулман мамлекетинде болсо, анда истихара кыласыз. Экөө тең капыр мамлекетте болсо, анда истихара кыласыз. Барып окуп келсе болот, бирок бул жакта ыйманды бекемдеп, алардын тажрыйбаларын, пайдалуу нерселерин, технология, билим өнүгүп кетти, алып элибизге алып келиң. Бул бизге керек нерсе. Биз өнүгөйлү, өсөйлү, бул керек нерсе. Бирок кудай сактасын, тияка барып бузулуп, бузукулукту алып келбең да. Өзүң барып бузулуп, анан келип туруп элди бузба. Андай бузукулук алып келбегин. Альхамдулилля, ал жактан барып башка жакта пайдалуу нерселер алып келсе, бизге керектүү нерселер ал, билим нерсе. Так, менин суроом музыкага байланыштуу болчу. Ажеке, мисалы, мен ырчы болуп, бирок ошол эле убакта намазды калтырбай окуп, маанилүү ырларды жазсам, кандай болот, ажеке? Мейли, маанилүү ырларга шарият тыюу салбайт. Маанилүү деген эми кандай? Мисалы, адамдарды ибадатка ойгото турган, ынтымакка чакыра турган, мекенди сүйүүгө, Алланы сүйүүгө, пайгамбарыбызды, акыретке даярдана турган, күнөөлөрдү таштап, күнөөлөрдү жиркене турган, мейли. Бизде текеберлик бар же жок экенин кантип билебиз? Оңой эле билесиз. Башкаларды өзүңүздөн жогору көрөсүзбү же төмөн көрөсүзбү? Төмөн көрсөңүз, ошо текеберлик да. Башкаларды өзүңүздөн жогору көрсөңүз, текеберлик жок. Өзүңүздөн төмөн көрсөңүз, текеберлик бар. Бул бир. Экинчиси, оңой эле белгиси: акыйкатты кабыл аласызбы же туруп турсун дейсизби? Туруп турсун десеңиз, текеберлик. Кабыл алсаңыз, альхамдулилля, текеберлик эмес. Пайгамбарыбыз эки нерсени текеберлик деген. Батарул хак ва гамтун нас. Гамтун нас – адамдарды кемсинтүү, акыйкаттан жүз үүрүү. Сакал коюу сүннөтпү же важиппи? Кээ бири сүннөт дейт, кээ бирөөсү важип дейт. Кимисиники туура дейт. Аллаху акбар! Экөө тең туура, экөө тең туура. Сүннөт дегени Курандан эмес, сүннөттөн, пайгамбарыбыздан айтылган. Важип дегени пайгамбарыбыздан айтылган важип деген сөз. Пайгамбарыбыздын кээ бир сөзү важип, кээ бир сөзү сүннөт, кээ бир сөзү мустахаб. Түшүнүп атасыздарбы? Демек, сакал коюу өзү важип. А сүннөт дегени бул Куранда эмес. Мисалы, витр важип бар го, иә. Бул каяктан важип? Бул сүннөт, сабата мина сунна. Важип сабата мина сунна, сүннөттөн сабит болгон важип. Себеп дегенде, өзү пайгамбарыбыздын доорунда сакалды, карап туруңуз, сахабалар сураган эмес да, важиппи, сүннөтпү депчи. Пайгамбарыбыздын буйругу важиптен да жогору деп аткарат эле да. Бир да суроо эмес. Пайгамбарыбыз буйрук берген да: сакалды өстүргүлө, сакалды койгула, ауфулуха, архулуха, канча деген эле. Биз кол күрөштүрө турчу, эмне турчу стол жасаганбыз. Андай столдор аябай аз экенине байланыштуу биз ал столду акылуу кылганбыз. Так, анын акысы мындай: эки адам кол күрөштүрсө, кимиси утулса, столдун акысын төлөйт, утканы болсо бекер күрөштүргөн болот. Суроо: ошондон түшкөн акча адалбы? Жок, адал болбой калат. Анан көрөк, экөө тең ошол кол күрөштүрө турган төлөсүн дагы, столдун акысын берип койсун, 5 сомдон 10 сом чыгарып берип койсун, болду. Каалагандай күрөштүрө берсин алар. Өзү саатын чектеп койгула, мейли. А ким күрөштүрсө, ошо төлөй турган. А бул болбой калат, уже кумарга жакындап калат, андан түшкөн адал болбой калат. Мындай да: эки команда волейбол ойноп атат же экөө күрөштүрүп атат. Мен айттым: ким жеңсе, 100 сом берем, жеңилгенге 50 сом же вообще бербейм. А бул болот да, үчүнчү тарапмын да мен. А экөө боло турган болсо, анда ал болбой калат. Кыскасы, азыр ким жеңсе, ошо төлөмөй, ал болбой калат да, акча берет калбаса. Иә, взнос. Взнос мисалы кандай болот? Беш команда баары чыгарса, ортого акча чыгарат. Жок, анан көрө ошо полени же болбосо ошо саатын төлөп алганга чыгарышсын ошону. Анан кийин барып туруп утук кылып туруп, кайра биринчисине берип койбосун, анда болбой калат. Өздөрү катышканда уже болбой калат, өздөрү катышпаса, боло берет. Түшүнүктүүбү? Өзү катышпайт, болот. Мында азыр соревнование нерселергечи. Баарыңыздан Алла ыраазы болсун. Бүгүн ошол досум экөөбүздө бир суроо болуп калды эле да көптөн беричи. Анан бүгүн ол сизден сурай келчи деп сураган эле да. Анан мен сурай келем деп сөз берип алдым ага. Анан сөзүңүздү бөлгөн үчүн кечирим сурайм. Анан тагдыр маселесинде дейт да. Тагдыр маселесинде анан мен айттым. Бирок экөөбүздүн тең илимибиз жок. Тагдыр маселесинде Аллахым баардыгыбызды жаратты, бизди сыноо үчүн деп айттым мен ого, түшүндүрүш үчүн. Анан бизге мындай жолдорду коюп койгон, нерсени, каалоону берип койгон. Биздин мындай тагдырыбыз уже бизге чечилген, бирок биз өзүбүз мындай тандап барабыз дедим да. Бирок Аллахым алдын ала келе турган нерселерди бизге уже билип коюп койгон тагдырды десем, ол кантип эле ондой болбойт да деп, ошондой деди. Мындай. Ишенбей атат да, ошого кантип ишендирчү сөз айтам деп. Биз бирөөнү ишендиргенге, ишеним бул жүрөктүн амалы да. Хоп, ишендим деп коюп, жүрөгүндө ишенбесе, эмне дейсиң мисалы да? Ошон үчүн ыйман, ишеним, булар мажбур болбойт. Так, тагдырга ыйман келтирүү бул фарзы айн. Эмне деп ыйман келтиребиз тагдырга? Жараткан Алла субханала таала баардыгын билет, баардыгын тактап жазып койгон деп ыйман келтиребиз. Бирок ушул кызыктуусу ушул, ай, сенин пешенеңе эмне деп жазган, менин пешенеме, ушу белгисиз да. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга айткан, угуп алыңыз: Алла таала баардыгын билет, жазып койгон дегенде, сахабалар айтышты ушул сөздү: андай болсо, бейишке кире турган бейиш деп жазып койсо, амал кылбай эле койсо, баары бейишке кирет да. Дозокко кире турган дозок деп жазып койсо, амал кылбай эле койсо, баары дозокко кирет экен деди. Пайгамбар андай да акылдуу жооп берди. Карап тур, кандай сонун жооп берди. Акылга, биздин акылыбызга сыга турган. Пайгамбарыбыздын ар бир сөзү эле, альхамдулилля, акылдан жогору го, биздин акылыбызга сыга турган. Кандай, ким кайсы жака жаралса, ошол амалды кылыш ага оңой боло берет деди да. Силер, деди, бир сахабалар тагдырга таянып отуруп калган жок да, амал кылабыз, кылбасак деле, кылсак деле болот деп. Жок, пайгамбарыбыз айтты: амалды кыла бергиле, ким кайсы жака жаралса, ошол амалы ага жеңил болот. Бейишке жаралганга бейиштин амалы, дозокко жаралганга дозоктун амалы жеңил боло берет да. Бирөөгө чын сүйлөгөн жеңил, бирөөгө жалган айткан жеңил, бирөөгө берешең берген жеңил, бирөөгө зулумдук кылып уурдаган жеңил да. Ой, анан тагдыр маселесинде, туугандар, пайгамбарыбыз айткан: тартышпагыла деген. Силерден мурунку коомдор тагдыр тууралуу тартышып, жок болуп кеткен деген. Азандан кийин, азыр өз убагында айтылып атабы? Убакыт барбы азандан кийин, жокпу? Иә, азанга жооп берели. اللهم رب. Афу. Эстегенде кошумча да, тагдыр Алланын сыры, Алланын секрети да. Аны ачканга аракет кылбай эле кой. Алланын сыры, ага бизге акылыбыз жетпейт, албетте. Алла баардык нерсеси Алла Тааланын тагдыры, жакшылык да, жаман да тагдыры менен. Так, жин кирип кеткендин белгилери кандай? Өзүм намаз, куран окуймбу, кандай болот? Ошондой белгилер болсо, эмне кылыш керек? Эми бунун белгилери мындай: сөзүнөн деле, өңүнөн деле, көзүнөн деле билине баштайт. Андай болсо, окутуш керек, окутуш керек, өзүнө да көп дем салыш керек. Коркуу, капа, күмөн саноо көп болуп жатат, эмне кылыш керек? Сиз зикирди күчөйтүңүз, куранды окуңуз, куранды окуй бериңиздер, баардыгына куран дары да. Жамаат менен мага дуба кылып коюңуздарчы. Атым Адым Анап, рахмат. Алла Таала баарыбызды кабыл кылсын. Бир адам намаз окуйт, зикир кылат, мечитке каттайт, дааватка чыгат, бирок кыйынчылык келгенде же жалкоолонгондо намаздары окулбай, зикирлери кылынбай калса, бул адам фасык болуп калабы? Фасык деген кандай түшүнөбүз? А фасык болуп калат да, туугандар. Намаз бүгүн окуп, эртеге таштап кое турган нерсе эмес. Ал дааватка чыкканда окуп, кайра, албетте, эми барып барып көч оңолот дегендей, Москва бир күндө курулган эмес, иншалла, карап карап туруп, бирок кайра кайра чыгып туруш керек. Вот ошондо анан бекемделет, иншалла. Устаз, ширк кылган адам тооба кылса, Алла кечиреби? Тооба кылса, кечирет. Алкымга келип калганга чейин эле бул, кудайым буюрса, тооба кылса, 50 жылдык, 40 жылдык, 60 жылдык ширк кечирилет жөн эле. Алла Таалам кечиримдүү зат. Өлгөндөн мурда, өлүм төшөгүнөн, ошо гаргыра деп коет, алкымга келгенге чейин эле тооба кылса, Кудай кааласа, кечирилет. Менин төрт балам бар, ипотекага үй алсам болобу? Жалгыз боймун, үйүм жок. А ислам принцип каржылоолоруна карап алыңыз. Суроо мындай: мен турмушка чыкканга 10 жыл болду, үч баланын энесимин. 10 жыл бою сиңдилерим асылган, кайын сиңдилерим асылганы токтобой койду. Жолдошум да калыс сөзүн сүйлөбөй, бир туугандарына болушат. Жолдошум иштебей, үйдө жатат. Үч баламды, жолдошумду кошуп багып келем. Талак бир эмес, үч жолу берген. Ажырашсамбы деп ойлонуп жатам. Кандай кылсам болот? Кеңеш күтөм, рахмат. Бир эмес, үч жолу бергенден кийин уже ажыраштыңар. Ал ажырашсамбы деген эми суроо жок, бул жерде талак түшкөн болуп эсептелинет. Мен экинчи аялмын, тийгениме 2 жыл болду. Акыркы убактарда күйөөмдү өтө кызганып, ар кандай жаман ойлор келип жатат. Биринчи аялы жөнүндө жаман ой, бирок өзүнө айтпайм, жүрөгү оорубасын деп. Ар кандай ойлоп эле өзүмдү жей берем. Кандай кылсам болот? Кеңешиңизди күтөмүн. Сиз биринчиден өзүңүздү өзүңүз кыйнабаңыз, оорукчан болуп каласыз. И башкага жаман ойлобоңуз. Булардын баардыгынын дарысы, альхамдулилля, сиз ла хаула ва ла куввата илля билланы көп айтыңыз. Алланын тагдыры экен. Эң негизгиси, бакытты күйөөңүз бербейт же ошо күйөөңүздүн биринчи аялы бербейт, бакытты Алла берет. Алла субханаху ва таала бактылуулукту Алла берет. Кээде бир аял менен деле бактылуу боло албайт, кээ бирлери үч төрт аялы менен деле бактылуу болуп калат. Бул жараткан Алла Тааланын мыйзамы, чеги. Демек, ар бир инсандын бактысы жараткан Алланын колунда. Ошон үчүн Алла менен байланыш түздөңүз, Алла Таалага чын болуңуз, жакшы иштерди күчөйтө бериң, жаман ойлор өзүнөн өзү кетет, жок болот. Жолдошум көп кыздар менен сүйлөшүп жатат, эмне кылсам болот? Дааватка чыгарыңыз, дарысы ушул. Аз болсо үйдө отурса, телефонду кармап, андан бошобойт. Ошол болуп шайтандын азгырыгы бул. Жай намазда, намаз окуганда жай намаздын үстүндө туруш керекпи сөзсүз же буту менен үстүнө турбаса деле болобу? Жок, мына карап көрүңүз, эгерде жай намаздын үстүнө берки жак таза болсо, ал жерде турсаңыз деле болот. Жай намаз үстү, кыскасы, жер таза болсун да. Жай намазды эмне үчүн салып коебуз? Асты күмөн болгондуктан үстүнө салып коебуз жай намазды. Эгерде таза болсо, жай намаз салган деле кереги жок. Эң жакшы, дайыма айтып тура турган кайсыл зикир болуп саналат? Ла илаха иллаллах. Мен Бишкекте квартирада үй бүлө менен жашайбыз. Кээде шарт жок болуп, бир жолу келинчегим менен гостиницага алып барып кошулгам. Анан бир эки жолу мончодо кошулганбыз, сактанып жүргөнбүз, бирок боюнда болуп калыптыр. Таза эмес жерлерде шайтан, жиндер аралашып кошулат дегенден кыжалат болуп, алдырып салсам дегем. Боюнда бир айлык болуп калган. Истигфар, тооба кылың. Ошол жака барып неме кыла турган эмес. Кичинекей бир бөлмө болсо деле үй болот да. А мыналарда жерге кандай болбойт. Азыр каерде гостиница деп атат, мына мончо деп атат, буларга таптакыр. Эми боюнда бар экен, өткөнгө салават, афалла амма салаф, Алла Таалам кечирсин, бирок боюнан алдырбагыла. Эми мындан аркысын такыбалык менен Алла Тааладан дуа, зикир менен алып кеткиле. Убакыт болуп калдыбы? Караке келдикпи? Окуй берейин, келсе айтып койсоңар. Мен 9 айлык баламдын бутун кайнак сууга күйгүзүп алдым эле, анан баары энелик мээримден ажырадың деп атышат. Кечээ да келди беле ушул суроо? Жок, туугандай, андай ажырап кечээ айтканбыз. Досум экөөбүз шам намазынын үчүнчү рекетин парзын окуп жатып, ортодо такалып, унутуп калды. Мен кыска түрдө айтып, эстетип койдум. Эгерде ал имам болуп унутуп калган болсо, эстетип койсоңуз, лукма бердиңиз, намаз боло берет экөөңөрдүкү деген, нормально. Ассалому алейкум. Башым дайыма ооруйт, жыл сайын көрүнөм, бирок натыйжа жок. Эмне кылсам болот? Хижама кылыңыз. Мына айы болот го, мына 19-, 17, 19, 21. Азыр эми өтүп кетти бул. Эми кийинки айга келгенде сафар айы келет, бүгүн 25 болуп калдыбы, ошо сафар айда 17 жакшы билген хижамага иншалла алдырыңыз. Кудай кааласа, Алла Таалам шыпа берет, иншалла, жакшы болуп кетесиз. Кээ бир адамдар бейиштен түшкөн кара таш эмнеге түштү деп, бир кара ташты айланышат деп маскаралашат. Ошолорго эмне жооп берсе болот? Аларга, андай акылы жокторго жооп унчукпай коюу да. Жооп берген кереги жок андайларга. Аларга жооп берген эмне кереги бар? Аны маскаралай турган кара ташты, алхамдулилля, сый урмат менен ал жерге барып сыйынып аткан жери жок. Пайгамбарыбыз сыйлап, бейиштен түшкөн таш экен деп өөп койду. Мисалы, биз апабызды колун сыйлап, пешенесинен өөп койсок, ошого сыйынган деген мааниде эмес. Кичине мээ керек да мындайларга аз маз. Бар мээсин жок кылган болсо, эмне деп айтасың эми? Эмнени анан ал сый урмат деп коет. Ал атаң келгенде отура бересиңби? Туруп коесуң да, альхамдулилля. Кудум ошондой эле кара ташты пайгамбарыбыз өөп, Алла Тааланын, альхамдулилля, ушундай бул дүйнөдөгү бир белги, ыйык ташы депчи. Хазірет Умар разиаллаху ошончо айткан да, өөп туруп айткан да. Эмне деген? Эй, таш, сенен пайда дагы жок, зыян дагы жок. Мыналар угуп алсын жакшылап. Биз ташка сыйынбайбыз, пайда дагы жок, сенен зыян дагы жок. Пайгамбарыбыз өптү, ошон үчүн эле өп атам деп. Мынакей, пайгамбарыбыз өптү, ошон үчүн өп атам деп. Пайгамбар сыйлап өптү, биз да өп коебуз. Тегерен биз Алла Таалага, а биз ташка карап сыйынып аткан жерибиз жок. Бул биримдүүлүк керек үчүн. Ошон үчүн Алла субхана ошол чакырат. Ошон үчүн нафил намазда бизге ачык эле айтылынат. Мен, мисалы, азыр Бишкектен Көлгө кетип атам, кыбла аркамда, нафил намазды окуйм, кете берем. Каяка гана карабагын, жараткан Алла субханаху ва таалага жүздөнөсүң. Каякта гана караба, Алланын ырайымы ошол. Ушул жерден мына бизге окшогон мындай кылып, булар ташка сыйынат, булар деле ошо бутпараст, булар ушундай, тегерени ушундай дегендерге мына спокойно алардын далили сынат да. Каза намаздарды окуса деле акыретте жазадан кутулбайбы? Жок, кутулат, иншалла. Эмнеге кутулбайт? Окуп берип атпайбы. Убагында окуй албай калган, казасын окуп атат. А болсо тиякта сурагы бар. Ал ошон үчүн кимдин мойнунда казалар болсо, таксырлар, казаларды баштагыла.